Ош мамлекеттик университетинин 85 жылдык мааракесине карата медицина колледжинин демилгеси менен Оштогу көрктөндүрүү жана жашылдандыруу муниципалдык чарба комбинаты менен биргеликте Насыридин Исанов көчөсүндө 85 түп ак чечек көчөттөрү отургузулду. Орозодо жакшы иштер болуп атат. Мына ушу эккен дарактар көктөсүн, бисмилла деп эгели. Бисмилла. Шаарыбызга бир көрк берип, мынабу жашыл экономика, жашыл чөйрөнү түзүү деп атабыз акыркы мезгилдерде саясат. Ушул келечекте ушул биз отургузган көчөттөр ушул шаарыбызга бир таза аба бергенге бир себепчи болуп, ушу бир жакшы иштерге себепчи болойлу деген ниетте ушул иштердин баары аткарылып атат. Өздөрү көңдү алып келишиптир, өздөрү инструменттер менен келип, ушунчалык биз водовоздорду бердик. Ушундай кылып көптөп ушул эки бетке биз көчөттү ояк буяк 100 чакты көчөт эктик да. Суулар куюлуп атат. Биз ушунчалык рахмат айтабыз ушу медициналык колледжгечи. Ушунчалык ушундай самалыктарды көтөрүшүп, элге ушундай агитация иштерин жүргүзүшүп, бир элибизге жакшы бир маанай тартуулайлы, жумуш кылалы, элге пайдалуу деп ушундай чечишкен экен. Бизде билим берүү жана илим министрлигинин дагы буйругу бар. Бул жерде ошол буйруктун негизинде дагы ушу иш чараларды жүргүзүп жатабыз. Ак Бура каналы бар, ошо Ак Бура каналынын жээгинде биз өзүбүз мына карагай кылып атабыз. Ошо карагай, 5 түп карагай. Ал дагы болсо биздин ошол университеттин аймагына эгиле турган дарак болуп калат.